менин оюма келбеген бир жерден өнөр көргөзүптүрүз. Баняга барган экенсиз, пардан өнөр көргөзүпсүз. Андан башка адам ойлонбогон дагы кайсы жерлерге бардыңыз? Тиешелүү жылаңыздар бар үйдө. Фокустарыңыздан мамлекет кооптонгон жокпу? Билбейм, балки мени текшерип аткандыр. Ошол базардан эң кымбат канчага бир атайын бир номерди сатып алдыңыз? Эң кымбат сатып алган фокусум $300 го, $300 болуп аткан. Өзүңүздүн ойлоп тапканыңызды сатканыңыз? 150 000. Азыр Кыргызстанда сиздин стабильный ставкаңыз канча? $200 үйдө. Сизди бир жин шайтандар азгыруу белгилери болдубу? Бирок ал көрүнөт. Шайтан көрүнөт. 1998 Ооба. Сизге телефонду калтырбаш керек эмес негизи. Атын айтып коесуз макулбу? 1, 2, 3 аты ким? Айтып окуң. Түнкү 12-де бир кыз жалгыз сизди фокуска чакырыптыр, үйүнө фокус көргөздөй. Ассаламу алейкум достор, биз кайрадан эфирдебиз. Бүгүн бизде өзгөчө конок бар. Көптөн бери кыргыз элинин көзүнө түшүп бир таланттары менен элдин баарын таң калтырып келе жаткан фокусник, жаш талант, мыкты жигиттердин бири Даниэль Сатаров келди. Кош келдиңиз. Рахмат. Убакыт аз кезде бизге убакыт бөлүп келип бергениңизге ыраазычылык билдиребиз. Сизди интернеттен гана көрөбүз, бир жаныбыздан да көрөлү деп чакырууга аракет кылдык. Жок деген жоксуз. Терең ыраазычылык, бул дагы болсо бир жөнөкөйлүк деп билебиз. Негизгиси көп деле оор суроо жок, бирок ошентсе дагы интервью бүткөндөн кийин бул жерин кезели, бул жерин алып коелу деген сиз жактан сунуштар болбойт деген терең ишеничтебиз. Буйрса. Алгач иштер, ден соолук кандай, бир эл менен учураша алсаңыз. Биринчи чакырганыңызга чоң рахмат. Кыргыз элибиз менен тааныштырып, жүз көрүштүргөнүңүзгө чоң рахмат. Манай жакшы, иштер Кудайга шүгүр болуп атат акырын. Сизди интервьюга чакырганда ушул суроону бербейбиз экен деп бир жүрөктү ооруткан суроо барбы? Ушул суроодон негизи мага жага бербейт деген суроолор кайсылар? Жок, андай жок. Андай суроо жок. Биз кубанычтабыз, анда баштасак. Сиз ушул өнөрүңүздү ушул кезге чейин канча мамлекетке көрсөттүңүз, тартууладыңыз? Мамлекетке дегениңиз ушул мамлекетке барып туруп көрсөткөнбү же, например, улутка көрсөткөнбү? Например, ушундай. Например, Кыргызстанга, Казакстанга, Өзбекстанга, Россияга деген сыяктуу канча өлкөнү аралап көрсөтүп бардыңыз өзүңүз? 3 өлкө экен. Кыргызстан, Казакстан, үчүнчүсү? Россия. Россияда. Себебин түшүндүрбөйм, башка жака сунуштар чыгат, бирок мен загранпаспортум жок да. Загранпаспорт мен айтып атпаймынбы, мен Россия төрөлүп чоңойгом, мобилизацияга байланыштуу Кыргызстанга келгем. 2 жыл болду келгениме. Загранпаспортум жок. Кыргызстандын жарандыгында ала элекмин. Ошентсе дагы бара алган жоксуз, бирок 3 өлкөдөн башка дагы канча өлкөдөн сунуш келди? Өзбекстандан, Дубайдан. Дубайга чакырышты. Жакында октябрда. Отказ бердим, анткени бара албайм. Заграным жок. Загранын консулство барыш үчүн убакыт көп кетет экен да. Аны убакыт эле болот, кеңири бош убакыт жок барып тапшырган. Эми өзүмдөн ушинтип алдайм да, убакыт жок деп, бирок барсам болот, мында аракет кыл. Өлө өлкөгө чакырат. Сиз мурунку интервьюларыңыздын биринде менин оюма келбеген бир жерден өнөр көргөзүптүрүз. Баняга барган экенсиз, пардан өнөр көргөзүпсүз. Андан башка адам ойлонбогон дагы кайсы жерлерге бардыңыз? Тиешелүү жылаңыздар бар үйдө. Болду го дейм, андай башка деле. Эми белгилүү адамдардын үйүндөрүнө барып, чиновниктерге көрсөткөн, депутаттарга. Бирөөсүнүн чиновниктердин бирөөсүнүн атын айта албайсыз. Ушул мына акыркы жолу бардым эле, аябай таң калды деп. Кимди айта аласыз? Айта албайм. Айта албайсыздар. Сиз бир атеист адамга фокус көргөзүп, ислам динине киргиздим, мен себепчи болдум деп айтканыңызды мен уктум. Ушул окуяны толук айтпай үстүртөн өтүп кеткенсиздер. Мүмкүн болсо, айтыла турган жерге чейин бир айтып бере аласызбы? Окуя кандай болду? Кайсы жерден кантип? Мен бир
Оштон Бишкекке учуп келген күн болчу. Оштон Бишкекке учуп келген выступлениеден мага бир байке чалат. Даниэл, кандайсың, жакшысыңбы? Ошто экен, соңго жолукпайлыбы дейт. Мен байке, мен Бишкектемин азыр, Бишкекке келип калдым десем, ал айтат, мен анда Бишкекке учуп барайын дейт. Жок байке, мен как раз ушу бүрсү күнү Ошко барып калам, Ошто заказым бар, мен Ошко кайра кайтам десем, ошону жолугайлы дедим, ора ойлой коебуз десем, макул деп Ошко бардым, историяга киргиздим, мен Оштомун деп. Байке чалды. Выступление канча болот дейт, ушунча болот деп, үйүнө чакырат. Ошто жер үлкен, жер там. Барсам, ал жакта атасы, иниси, келинчеги болот. Ал жакта атасы дагы мындай аны эми айта албайм го, бирок бирок айттым, мен анча деле ишене бербейм дейт да. Анын иниси дагы ишенбейт экен да. Келинчегине мен айта албайм. Ошо үчөө, иниси өзү, анын атасы ишенбеген адамдар экен да. Алар таң калат. Өтө катуу таң калышат. Өтө катуу таң калыш, мен гонорар алып кетем. Мындай болот. Август болчу да, август болуп, мен 12 август мен туулган күнүм. Мен айтам да, байке уже келип аткан гонорар бергенен уже кайрылышканда, айтат, мен айтам, 12 август мен туулган күнүм, келечекте концерт коюйн, ошол өзүм күн туулган күнүмө карата концерт коюйн деген ниетим бар дейм. 12 мен Бишкек, жакшы ниеттериң бар экен деди. Бишкекке учуп бардым. Бишкекке учуп баргандан кийин 12 август туулган күнүм болот. Ал чалат. Даниэл, мен Бишкектемин, Бишкекке келдим. Концертиң каерде болот дейт. Мен айттым, байке, мен ал келечектеги пландарымды айттым сизге десем. Мындай манайым бери түшүп калды да. Элестетиң, Ошко Бишкекке атайын концертке уч келиптир. Жок, концертке. Анан айттым, эми ушунча келипсиз, жолукпайбы, хотя бы чай ичели, жолук деп туруп. Жолугабыз. Жолуккандан кийин ал досу менен болот. Досу менен келип дос экөө спорлошкон экен да. Мен ошондо Даниэл деген бала бар экен. Жок, мен ишенбейм дейт экен. Ал досу дагы динге, ислам динин кабыл алышына себепкер болоюн деп ошого мындай неме кылат экен да. Салым кошот экен да, бирок ал жок деп экөөсү спорлошо берет экен. Ислам динин кабыл алган, эми ислам мусулман болуп төрөлгөн досу, анын өзү Кудайга ишенбейт экен. Анын досу, экөө дос экен да. Экөө спорлошкон экен, ушундай Даниэл деген бала бар экен. Жок, мен ишенбейм. Ал досу ишенбейм дегенден кийин, эгер ушундай кылса, сен ислам динин кабыл аласыңбы десе, алам дептир да. Мен жолуп фокус көрсөтүп, анан чогуу көлгө бардык. Ал мындай экен да, жанагы бар го, в падающем самолете атеистов не бывает дейт го. Самолеттин ичинде кафыр жок деген. Баары Кудай дейт, ошон үчүн мусулман. Ушундай жанагы түшүп аткан самолетте бардыгы Кудайга ишенет экен, мусулман болупчу. Анан катуу айтатса, досум, секин акырын айда деп. Анан Кудай сактасын деп сүйлөп калыптыр уже. Ал байкеч. Кечээ мага голосовой жөнөттү. Даниэл, кандайсың, жакшысыңбы? Кичине ооруп калдым. Велосипед менен пешход машина сүзүп кетти деди, ушундай деди. Анан Кудайым буйруса айыгып баратабыз деп голосовой жөнөттүр. Өтө жакшы. Тажикстандын генералы сизге жолугуп, сиз ага фокус көргөзгөн экенсиз. Биринчи сүйгөн таап берипсиз. Ал биринчи жолу жашоомдо ушул бала таң калтырды деп сизге таң калган экен. Кантип жолугуп, кайсы жактан көргөздүңүз? Сизди атайын чакырттыбы? Бул мындай болгон, августта көлдө, бул генерал деген бул Тажикстан ГАИ тармагынан, МВД же милиция тармагынан эмес, именно ГАИ. Августта көлдө чогулуш болот. СНГ боюнча генералдар жолугат, ГАИ кызматкерлери, генералдары. Собрание болот бул жакта. СНГ боюнча, ошол биздин ажообуз менен жолукса керек эле көлдө. Анан ошол жакта биздин ГАИ кызматкерлери сыйлаган ошол келген конокторду. Ошол жакта мен кызматта болгом. Мени чакырышкан.
ошол жерде ошол биздин сыйлуу коногубуз ошол көрсөтүп деген. Ушул генерал Рустам деген байке болсо керек. Ушундай болуп калгам, ушундай жерге барып калгам. Ал ошондо бала кездеги мектептеги сүйгөнүн таап бердиңиз да. Ошондойбу? Забо Кенат. Азыр мен да сүйгөнүмдү сурайм, биринчи сүйгөнүмдү. Азыр суроолорду бүтүрөлү. Эм банктарды ачып коюп жатасыз, биз көрүп жатабыз. Фокустарыңыздан мамлекет кооптонгон жокпу? Бул адам тоноп кетет деп. Бир черный списокко киргизиш керек, бул баланы текшерүүгө алыш керек деген андай жокпу? Билбейм, балки мени текшерип аткандыр, мен аны билбейм. Бирок азырынча сизге келе эч ким айта элек. Жок. Набар чогуу иштешей эле дейт. Андай нерсе жок. Ошондой болушу мүмкүнбү сиздин көз карашта, же алар буну жакшы түшүнөт деген ойдосузбу, андайга барбайбы? Мен андай повод деле берген жокмун да, ушул адамга окшоп же бир жерине мен адамдын прошлойсу бар го, мурунку кылган иштери, например, эми билинет, например, азыр мен сизге алдап койсом, сиз башка бир досуңузга айтасыз, досуңуз ушинтип кетет, менин ушундай экен деп калат. Биздин в первую очередь репутация бар да, репутация деген нерсе бар. Анын элдин көз алдында жүрөбүз, тем более. Бул жакта андай повод бере элекмин да. Сиз Питерде жүргөндө, төрөлүп ошол жакта чоңойдуңуз, Россияда жүргөн кезиңизде Масляковдун КВНине катыштыңыз. 3 жолу. Масляковдун КВНде межнациональная деген лигада катышкам. 3 жолу мыкты оюнчуну жеңдиңиз. Көргөзгөн номерлериңизди видеодон карасак, тамаша көйсүз, шайыр, жакшы көргөзөсүз. Тамадалыкка бет бурган жоксузбу, же убакыт жокпу, же ага бир башкача шык керекпи, бир ойлонуп көрдүңүзбү ушул жагын? 2017, 2018, 2019 КВН ойногонбуз. 4 жыл ойногон экен, 4 жыл. Ага чейин эми ушул именно Масляковдун лигасында 3 жыл подряд, 2017, 2018, 2019 мыкты оюнчуну алгам. Ал жакта башка улуттар да бар да. Мен ошол учурда алып баруучу болуп жүргөм. Только мындай молодежный свадьба алып барып жүргөм Питерде, орусча. Напарнигим бар эле, ошол командада чоң ойногонбуз. Алып барыш кыйын да, бирок. Алып барыш кыйын. Например, мен азыр выступление барам. Выступление 30-40 минут көрсөтөм. Выступлениячы. Тамадаңыз 6 саат, 7 саат алып барат. 6 саат, 7 саат алып барат. Биринчи алган гонорарыңыздын разницасы деле жок да. Мени көбү айтат. Ведущий болбойсуңбу? Хотя бы тойлорду алып бара, фуршеттерди алып бар дейт. Кыйын бирок. Демек, бул сиздин жумуш эмес деп ойлойсуз. Эми бир тараптуу майын чыгарган жакшы да, бир жердин майын чыгарып туруп анан башка жумуштарга өтсөм болот да. Элестетиң, эми 50 жашка чыгып туруп мен тойлорду алып барсам болобу? Алып барсам болот да турабы? Эми алып баргандар бар да, жаш алып баргандар бар, 50 жашка чыгып. Эми 50 жашка чыгып фокусту көрсөткөн ушундай адамдар барбы? Жок да турабы. Демек, жаш кезде жаштын жумушун кылып, кийин деле кылсам болот дейсиз. Элсин чоң киши болуп, чоң ата болуп, фокус көрсөтүп жүрөсүң жаш балдарга. Европада атайын бир фокусниктердин базары бар деп айттыңыз. Ошол жактан сиз да көп жолу барганыңызды айттыңыз. Ошол базардан эң кымбат канчага бир атайын бир номерди сатып алдыңыз, жана өзүңүз ойлоп тапкан фокусту канчага саттыңыз базардан барып? Европада эмес, Питерде, Санкт-Петербург, Европаго, Санкт-Петербургда. Бирок Европада дагы мен бар деп айткам. Бирок сиз Питерде дагы Питердин эки неме маалыматты бир немеге алып койдуңуз да. Европада базар бар, бирок ал жака мен барган эмесмин. Чемпионатта ошол чемпионатта, фокусник чемпионатында 4 жылда бир жолу болот. Ошол жакта магазиндер, өтө көп магазиндер болот да. Эң кымбат сатылган фокусум $300 $300 болуп калат го. Саттыңыз? Жок, сатып алдым. Сатып алдыңыз $300. Өзүңүздүн ойлоп тапканыңызды сатканыңыз? 150 миң. 150 миң сом. Рубль. Сом. Сатайынбы? Эле.
мындай бизде анча акча жок, бирок бир белек кылып кетсеңиз сон болот эле бир фокусубузда. кайрымдуулук фокустарым бар. Кайрымдуулук мындай жалко эмес фокустарын айтып кетсем болот. ар бир фокустун артында сиз жөнөкөй сыр бар дедиңиз. Алдыңкы жанараак сизге суроо бергендей, мен эч кимге повод берген жокмун, алдаган жокмун дедиңиз. Бирок негизинен фокусниктер эгер алдайм деген ой болсо, адамда реакция болбой туруп, жөнөкөй турган адамдын телефонун ачып алдап кетүүгө мүмкүнчүлүк болобу негизи? Фокусниктер андай кылбайт. Неге фокусник, неге именно фокусник атам? Уже алдаган адам бул уже фокусникке кирбейт да. Жаман ниетмен кылган уже фокусник өзүн мындай эсептей албайт. Акысы жок кандай эсептегенчи мен фокусникмин деп. Анткени ал уже адамды алдатабы, ал уже мошенник да, ал уже алдамчы да. Ниети түз эмес да. Бирок ниети мошенник болсо, демек ал алдай алат бирок. Алдай алат. Канча адамдар азыр алданып жүрүшөт бирок. Фокусник эмес, жөнөкөйлөн деле алданып жүрүшөт. Демек, бунун сырын билген адам андан да оңой алдаш мүмкүн. Башка адам ойлоп тапкан номерди сиз сатып алсаңыз, сиз сатып алгандан кийин бирөөгө көрсөтүү гана укугуңуз барбы, же анын сырын ачып койсоңуз дагы өзүңүз билесизби? Сатып алуу ушу авторлук укук кандай болот? Мисалы, сиз бирөөгө номер саттыңыз, ал сырын ачканга акызы барбы, же жөн гана көрсөтөм деп сатып алабы сизден? Ал көрсөтөм дейт, бирок мындай адам катары эле сүйлөшүп койсоң да, мындай ачпа дейсиң, ал өзү билет да, ачабы же ачпайбы. Бирок сизден сатып алгандан кийин ачса дагы өзү билет. Мындай да, фокус бар, анын сырын билсең деле мындай кыла аласың деген неме жок да. Сен бирдеме сатып алышың керек, ошол фокус кылыш үчүн. Ошондой бирдеме нерсе мен деле жасай алам. То есть реквизициялык түшүндүңүзбү? Сиз, например, машинаны көрөсүз. Бир машина бар. Машина жок, iPhone бар, 16. Сизге мен берип туруп запчастьтерин көрүп туруп, сиз ал iPhone 16-ны жасай албайсыз да. Туура? Бирок сиз билесиз конструкциясын, ошол запчастьтерге керек экенин ачып туруп, бирок жасай албайсыз да. Ушундай нерсе да. Анын фокустун сырын айтканда смысл жок. Негеден жасай албайт. Россияда бирөө фокустардын сырын ачкан бир передача бар деп сиз айттыңыз мурунку эфирлерде. Кийин ал башкаларга сабак болсун, изденгиле деген максатта ачтым деп айтты дедиңиз. Азыр сиз кыргыз элин жалпы коомчулукту таң калтырып келаткан номерлериңизди бирөө ача берсе сырларынчы, эгер билип алса, кандай чара колдоносуздар? Бир авторлук укук барбы, ушуну кандай жолдору бар? Жок. Эч кандай чара колдоно албай калышыңыз мүмкүн. Жаңы фокус ойлоп чыгарабыз. Бирок биз ошон үчүн өзүбүз аракет кылабыз, мындай адам сырын албай турган фокусту көрсөтөбүз, анткени өзүбүзгө эле зыян да. Эгер мындай простой фокустун сыры ачылып калса, бизге эле минус болот. Сиз мисалы бирөөгө фокус көргөзгөндө же мага фокус көргөзгөндө, ошол адамдан сизге болгон аракет болуш керекпи? Же аракети жок адамга деле көрсөтө бересизби? Сиз мага фокус көргөзгөн жатасыз, менден аракет болуп, сиз менен контакт болуп бир нерсе кылышым керекпи? Же эч нерсе кылбай турсам деле көргөзө берсеңиз болобу? Эч нерсе кылбай десем, кылсаңыз эле көрсөтөм. Суроо болсо жооп бербей койсом, жөн эле карап тура берсем деген сыяктууларды деле кыла аласызбы? Ооба. Бирок жок, эми андай адамды деле көрсөткүм келбейт да, эгер контактка келбесе, көрсөткүм келбейт да. Ушундай адамдар болот го. Түнкү 12-де жана мен башында суроо бергенде дагы кандай жерлерге бардыңыз дегенде бир аз атап өттүңүз. Түнкү 12-де бир кыз жалгыз сизди фокуска чакырыптыр, үйүнө фокус көргөздөй. Анан ошол кызга мен көргөзбөй калдым, акчасы дагы деле банкта жүрөт дедиңиз. Ооба, ошол айтып коеюн, ошол окуяны жыйынтыктап койсоңуз, кантип бүттү аягы ушул күнгө чейин? Бүтө элек. Ошол бойдон сизде акчасы турат, чалган жок. Ошол эфир менен пайдаланып айтып коеюн, засадатыңыз менде, ошол кыз эгер көрөтсө чалып коюңуз. Дагы бир кызык окуялардын бири, сизге тергөөчүлөр чалган экен, өлгөн адамдын телефон паролун ачып бергиле деп. Бирок сиз барбайм деп турсуз. Демек, бирөөнүн телефонунун паролун ачыш үчүн адам тирүү болуш керекпи деген суроо бизде жаралды. Ал тирүү болбосо өлгөн адамдыкын ачыш мүмкүн эмес демек. Же мүмкүн болуп туруп жөн гана ачкыңыз келген жокпу? Жок, мүмкүн эмес. Тирүү адам болуш керек да, демек. Дүйнө жүзүндө фокусниктердин конкурсуна болдубу? Бир катышып көрдүңүзбү, аракет кылып ушул жашка чейин?
балким Россияда. ооба. Кандай жыйынтык болду? Канча өлкө катышты, канча адам катышты? Канча өлкөнүн эсимде жок, андай жаш болчу. 2000 Москвада болчу. Мен атайын Питерден Москвага учуп баргам. Майя Акопян деген фокустик бар. Россиянын эстрадный артисти. Эл артисти болсо керек, заслуженный артист России болсо керек. Ошон уюштурган. Анда да мыкты фокусникти алгам. Мыкты нам фокусникти алгам. Тамаша көйлөгүмө алсам керек эле, харизмагачы. Анан 3-чү орунду алгам. Бирок мен ал жака вообще даярданбай баргам. Мен ошол уже перед выходка чейин, уже сахнага чыкканга чейин мен ойлогом да, эмнени көрсөтөм азыр, эмне кылам деп. Анан барып ушул даярданбаган үчүн 3-чү орунду алдым да. Сиз акыркы жүктөгөн видеоңуз жөнүндө сурайын деп турам. Бул Сокулукта болгон окуя окшойт, менин билишимче. Ошол жөнүндө айтып берсеңиз, бизди абдан кызыктырды, бирок толук бир маалыматы жок экен видеодо. Позавчера болчу, мурда күнү болчу. Бир выступление бардым, ал жактан чыгып туруп мага чалып калышты. Даниэль, ушундай бизди шеринеп атат, канча келип бересиң дейт. Мен ушунча болот. Сен бир аз арзаныраак кылып бер. Болсо биз сага барайлы дейт. Жок, силер кантип келесиңер, силер шеринеде десеңер, биз жок, азыр барабыз дейт. Айттым, жок байке, андай нерсе жок, кызмат бар, келем десем. Мен арзаныраак кылып берчи дейт да. Макул байке, ушунча кылып берейин. Анан ол түшө албайм десем, дагы бир аз кылып берчи дейт. Анан бир багымдай сүйлөштүк, договор кылып. Макул, кайердесиңер десем, Сокулукта дейт. Эми сүйлөшүп алдык да. Эми аны айткым келген жок, байке, ал Бишкектеги баа. Макул, барып келейин, кичпейли болуп, адам келчү. Мени өнөрүмдү сыйлап чалып атат да. Бардык. Барсак, ал жакта фокус көрсөтүп, именно ушул фокусту көрсөт дешет да бара. Мен болду, мен кийин ушул фокусту аны көрсөтпөй ичкерейин десем, жок, ушуну көрсөтчү дейт. Көрсөттүм. Спорлошкондон жок, эмне болот? Алар ошол балдар бири-бири менен дос. Бири-бири менен 20 000 спорлоштур, 20 000 сомго спорлоштур. Даниэль на телефонда чалбайт деп. Мен аны билчү эмесмин. Мен телефон пин-кодун ачкандан кийин уже деп күлүп жарылып алар. Айттым, эмне болду десем, биз экөөбүз спорлошконбуз дейт. Макул, канча сомго десем, 20 000 дейт. Мен ал байке 20 000, мен ал жака 20 000 барган эмесмин да. 20 000ден азыраак баргам да. Мен өзүнөн кез 20 000 дегем да. 20 000 барам десем, ал болу ушунча менен арзаныраак сүйлөшүп, мага ишенип, ал жактан пайда көрөйүн деген да. Пайда көрөйүн деп арзан. Мен билип калып атпаймынбы? Мен айттым, сиз байке 20 000 бериң, анан экөөбүз отдельно сүйлөшөлү десем, күлүшөт барычы. Баары күлүшүп 20 000 берди. Тууган адам берип туруп, бирок достор экен, ал жакта достордун ичинен баарына почти көбүнө карыз экен да. 20 000 алып туруп сразу карыздарын жапты да. Карыздарын жаап, сиздин акчаңызды берип кетиришти. Ооба. Бирок ошол дагы жакшы нерсеби, жаман мындай себепчи болгонун деле кандай деп ойлойсуз оюңуз? Сизге эле суроо беркөнчү, бул экөөбүз спорлошту, тиги ыраазы болду, 20 000. Мен айттым, эркекчи болду, ал эркекчи болду деп 20 000 ыраазы болуп берди өзү. Утулган адамчы. Бирок спор болду да. Ошосу. Буга жооп бере албайм. Бирок анан карыздардан кутулуп атат. Билем, жакшы эле нерсе болду деп. Бирок карыз деген жаман нерсе де турабы? Карыз жаман нерсе. Бирок карыздан кутулду да, ошону айткан. Буга деле мен мындай жооп бере албасам, бирок жакшы нерсе деп ойлойм мен. Бир карыздарым кутулуп атса. Эгер тиги досу ыраазы болуп 20 000 берсе, жакшы иш болду го дейм. Алгачкы биринчи көргөзгөн өнөрүңүздү бир эске салып айтып бересизби? Канча сомго чыктыңыз эле, биринчи жолу кайсы жака бардыңыз? 13 жашында болсо, 12 жашымда. Аны деле фокус көрсөтүп жүрчүмүн, аны деле узкий круг менен таанычу да, фокус көрсөткөнчү. Тааныштардын достору. Анан ар жерде фокус көрсөтчүмүн да. Анан бир ВКонтакте деген соцсеть бар. Россияда ошол популярный. Ама неме жазат? Казакстандын молодежный сотрудничествосы бар, достар деген. Ошол жактан бир Дархан деген бала жазат мага.
Даниэль келіп біздің концерт типа вечеринка болады да, қазақтардың вечеринкасы, Азия пати болады клубта, ночной клубта, Питердің центрінде, жақсы клубтардың бірі да. Бала 12 жашта, 12-13 жашта. Даниэль выступление бұл первейсінбе фокус көрсетіп, мақұл, бірақ біздің бюджетіміз біраз аз болды. Анда мен 2000-3000-ге шықтым да. Мен 2000-3000-ге көніп қалғанда сол ставкағач. Айтады, бірақ біз төлеп бере албаймыз. Біз бір посуда қой қоямыз. Типа қыстырма сияқты осындай қылабыз дейді, қой қоямыз дейді. Мен жақсы болады деп ойлағам да. Жаш өте 12 опыт тілі жоқ болчу выступать еткенше, микрофон қармаған деле опыт жоқ болчу. Клубқа барам, эжемменен барам. Эжеммен барып, охранник сен кірбейсің дейді мағача. Мен еще бойым кішкене, еще 12 жашар бала, ночной клуб саат 12-де елестетім. Сен кірбейсің. Не келдің десе, мен айтам, я работать пришел деймін да. Работать дейді. Работать десем, да, работать, я фокусник деймін. Бұл жақта выступать етемін деп. Блин, просто мындай ушундай бала да. Работать пришел десем, қандай работа? Мен айтам, мен фокусник, мен бұл жерде выступать етемін десем. Кейін сізде фокус көрсетейін деп тұр. Фокус көрсеттім. Таңғалдырдым охранникті, таңғалдырған соң киргизді. Киргизіп тұрып, ал жақта выступать еттім. Екінші клубта выступать етпеймін деп қайттым да. Неге дегенде клубқа выступать етіп тұрған ал андай жер емескен да. Выступать етіп тұрған жерге ал жақта фокусник керек емес клубқачы. Анткени ал жақта ичишет адамдар. Клубқа адам билегені келишет. А по поводу қыстармай деген жаңағы қой дедім ғой. Ал жақ студенттердің майрамы болчу да. Студенттердің Азия патисі да. А студенттерде ақша жоқ. Ақша жоқ. Тем более Қазақстаннан, Қырғызстаннан, Өзбекстаннан келген студенттер. Ошентип выступление бүттү. Выступление бүткөндөн кийин чыктым, чыгып туруп пакетти алып келди. Пакетти карасам акча жок экен да. Мен ыйладым. Эчем соротту мени. Ыйлаба. Бана жанакы организаторлор келди, Даниэль ыйлаба, типа депчи. Это ошондой выступление өтө кыйын болчу бирок. Анткени эч ким укпай, бардыгы мас. Ал жактан бир шутка айтат, мен ага жооп бере албайм. Анткени выступлениене бир шутка айтса, ошону сразу жаап коюш керек да, ошол шутканы кайрага жооп бериш керек да, импровизация кылыпчы. Мен чогуп кеттим да, анан тур подожди, азыр мен келем деп пакетти алды дагы. Акча жок болуп калды пакеттечи. Ал чыкты, организатор пакетти алып, акча салып келип туруп, кайра на Даниэль деп берди мага. Берип туруп, пакет азыр акча балдарым чогуп келген окшойт деп пакетти карасам өзү 100 сом салып коюптур да. Анан дагы ыйладым да. Анан ошентип выступление бүттү, 100 сом выступление. Ошондон кийин клубка барган жоксуз. Бардым, фуршеттерде выступать еттим клубка, жанагы бирок эмне ушул клуб жок, клубтукта выступать элекмин. Ал көрсөтүп турган жер эмес клуб. Бирок анда менде опыт жок болчу да, адамдын вниманиясын кармап, шуткалашып, тамашалашып, выступлениенин опытым жок эле. Азыр Кыргызстанда сиздин стабильный ставкаңыз канча? Тааныш эмес сурагандарга. $200 өйдө. Кетет. Мен тамада алам өзүм, тойду алып барам. Ошого мен сизди чакыргым келет да, чындык талантыңыз ыйлап, мен акчабыз көп эмес биздикичи. Бирок ушундай да. Түшүндүрүп берейин, $200 өйдө дегеним бул 3 адам, 4 адам отура турган мероприятие болуп калат. 10 адам отура турган компания болуп калат. 15 адам. Ошон үчүн, например, сен $500 айта аласың, например, 10 адам, 5 адам отурган жерге турабы? А чоң тойлорго мен выступать этпейм да. Чоң тойлорго мен выступать этпейм, мен отказываюсь. Кафеде свадьбага ошондо барбайсызбы? Ал свадьба? Барбайм. Канча киши? Эми свадьба болгондо 150дөн өйдө болуш керек, жок деген. Жок, аналар менен чыкпайм. Бирок тойлордон сизди көрдүк окшойт. Же көргөн жоксузбу?
именно ошо тойлордо мени көрбөйсүз. Тойлордо эгер тойлордо суранса, мен только тойго чейин холдо конокторду тоскон жерде, ошол жерде көрсөтө алам да. Бул себеби барбы? Көп кишиге мен тойго барбайм дегендин себеби эмнеде? Себеби бар, бирок сиз түшүндүңүз а, мен холдо эгер түшүндүм. ошо сүйлөшүп коет, азыр сүйлөшүп алайлы ошону биринчи канча бере аласыз деп. Жок, сиз жана саптай себебин айтсаңыз, эмнеге сиз чоң тойдо, азыр Кыргызстанда той көп, эмнеге болбойт чоң тойго? Той болот атынан 500-600 адам. Бизде тойлор Кыргызстанда 300 средний деп коюңузчу. эми бизде Ошто, например, 500-600 да. 500-600 Ош тарапта. Түштүк жергесинде. Ал жакта конокторду сиз кантип отургузасыз? Сиз той эсиз, жамаат менен отургузасыз, туурабы? Жамаат. Тааныштар менен бири-бирине отургузасыз. Ал жакта тааныштар бири-бири менен көптөн бери жолуга элек тааныштар чыгып калат. Алар программанын вообще иши жок, эмне ал жакта тамада эмне деп сүйлөп аткан иши жок да. Көбүн ушундай да. Жамаат менен отурузуп коет, сүйлөшөт, бул жакта бири-бири менен сүйлөшөт, ал жакта ызычуу. Ушул 600 адамдын вниманиясын алыш өтө кыйын да. Меники выступление под музыку эмес да меники. Жана музыка коюп туруп, бул жакта жоготуп, бул жакта мына отуруп, антип көрсөтүп кетип кала бересиң. Акчаны алыпчы, анткени көрсөтмөйсүң. А именно меники интерактивда мен эл менен контакт кылам. Элдер менен ал жакта вниманиясын алыш керек. Эгер вниманиясын алып калбасаң, сен биринчисинен тапсаң, ал жакта эч ким укпайт, анан реакция жок, анан эч ким шок болбой калат да. Туурасызбы? Эми той ээси гонорар берип атканда $300-400, $500 бересиң. Ал жакта даже кеп акча ойнобойт да. Ушунча төлөп беребиз дейт, бирок мен жок, барбайм дейт. Неге дегенде мен барып, ал жактын 600 адамдын көңүлүн, вниманиясын ала албасам, өзүмө деле репутацияма минус. Жакшы көрсөтө албай калды дешет. Ошону көрсөтө калышты дейт. Көрсөтө калышты деп калышат. Анан өзүм дагы көрсөтө калдым окшойт. Өзүм да чөгүп кетем. Өзүм да ичимден жейм да, өзүм, например, бизде максат барып туруп фокус көрсөтүп акча алып кетиш эмес да. Мен конкретно цель менен барам. Мен ушул адамдарды таң калтырышым керек. Таңгандан кийин акчасына берекеси болот да. Анткени той ээси дагы ыраазы болуп туруп акча берсе, бул жакшы да. Ал жакта мен бардым, выступление кылдым, эч ким уккан жок. Ызычуу. Той ээси да көрүп атат, со стороны эч ким кол чаппайт ал жакта. Көңүлүн да бурбай атат. Акчасын деле наразы болуп берет да. Бир аз болсо деле, бирок докор болгон чакта дагы адам кичине мындай, билен азыр жөнүнө 35 000, 30 000 берип атам, бирок эч ким эле көңүл бурган жок деп туруп, ал наразы. Мен дагы репутацияны өзүмдүн ичимден жейм. Жаман көрсөтүп калды, мындай скучно көрсөтүп калды деген атка коном да, ал мага керек эмес. Бул не дегеним, бул максат кеп акча эмес да. Демек, тойлоого бара албайсыз. Барам. Жанандай чакан курка эшиктен кирип баратканда гана көргөзөсүз, болду, коридордон. Коридор эмес, ушу баардык коноктор жанагы 6-дан, например, конок 6-га чакырылабы? 6-га чакырылат, 7 баштап, ошо 6-дан 7-ге чейин ушул учурда көрсөтөм да. Ошону эмне заказ кыласың же кылбайсың деги. Жок, сиз эгер да мен жалпы конокторду сизге көңүл бурдуруп, чымындын үнү угула турган кылып тынчтандырып берем деп сөз берсемчи, эгер андай кыла албасам, мен сизге 2 эсе төлөп берем дедим. Андай шартта деле барбайсыз да. Анткени эл баш ийбей коюшу мүмкүн деген коркунуч бар да тамадагы. Укпай коюшу мүмкүн, канча жалдырасаң дагы деген коркунуч болот. Силер мага эмес, өзүңөргө биринчи мындай ведущийлер шарт түзө албайсыңар. Көбүнчөчү мындай, туурабы байке? Туура, ал жагы бар. Сизде телеканалдардын бири 15 жылдан бери сыйкыр менен айланышат, жиндер менен иштешет деген мааниде телеканалдарга чыгарды. Сиз абдан капа болдуңуз. Ооба. Кандай чара колдондуңуз ошону? Бир сотко бердиңизби же кандай нерсе кылдыңыз? Жок. Эми бул черный пиар тоже пиар да. Черный пиар тоже пиар. Миң чара кылсаң деле уже айырма жок, смысл деле жок. Негеден ал уже чыгып кетти. Телевизордон канча СНГ боюнча чыкты. Которулду. Ал Өзбекстанга которулат экен да. Өзбекстан, Казакстанга. Бул Өзбекстандын телеканалынан чыккан. Жок, бул Кыргызстандын каналы. Кыргызстандыкынан чыккан. УТРК.
мамлекеттик неме канал, гос канал. Ал которулат экен да, ар кандай тилдери. Фокус бул сыйкыр эмес деп сиз айтып келе жатасыз. Өзүм намаз окуйм, динге жакшымын, динде бул жакшы эмес экенин мен да билем, адамдарга зыяны жок деп айтып келе жатасыз. Ушул боюнча бир адамдар келип сиздин өзүңүзгө келип айтыштыбы, ушул деген сыйкыр, сен туура эмес жолдо баратасың деп айткандарга сиз далилдеп бердиңизби? Жок, бул андай эмес, келгиле көргөзүп берейин, мен силерге далилдейм деп сүйлөштүңүзбү бирөөлөр менен? Чынында көп досторум менен эле мындай тамашалашып айтышат, сен жиндер менен иштешесиң деп тамашалашыпчы. Тамаша да. Достуктун арасында ушундай тамашалар болот го. Бирок мынтип сен жин менен иштешесиң, ушундай деп серьезно келип эч ким айта элек мага. Бирок комментарий толтура да. Неужели ушул адамдар жолукпайт да? Ушул жазган комментарийни жазган адамдар менен жолукпайм дейм да. Жанагы сумдун 3-чү этажынан келген. Сумдун 3-чү этажында ал жакшы ниет менен келип айтты. Бирок мен өлүмдө ичимден жин келди да. Келип туруп Даниэль, сен жанагы фокусниксиң деди да, ооба десем. Ал жумуштан чыгып, мени сыртка алып чыгып, ошол жакта айтты да. Тиги байкелерим бар болчу да, алар кыжалып кетти, эмне болуп кетти деп келишипчи. Жок, баары жакшы. Сен кандай кыласың, ошол нерсе кылчы дейт да. Бирок ошол адам каршы да. Эң көрсөткөнүмө каршы. Ал жанагы ушуну ойдо. Бул туура эмес кылып атат деп ойлойт. Бирок көргүсү келет. Ушул адамдар бар го, билесизби? Ишенбейт. Ширк деп ойлошот, бирок көрсөт деп суранышат да. Бул туура эмес да. 200 деп койт ал адамдычы. Анан айтты. Сен туура жеткисиз элдерге деди да. Мен айттым, байкез, мен кандай мааниде айтасыз десем, бул сыйкыр эмес деп айт, жиндер менен сүйлөшпөйм деп айт, эгерде ушундай болсо дейт. Адамдар сени башкача ойлоп калышат дейт. Мен айттым, байкез, менин интервьюларымды көрдүңүзбү десем, жок деди. Анда менин интервьюмду көрүп чыгыңыз дедим. Десем, макул дедим, болду. Ушинтип акыл үйрөткөндөр өтө көп чын. Атайын бир аалымдардан өзүңүз бир кеңеш сурап көрдүңүзбү, кызыгып, ушул боюнча бир кандай дейсиздер деп? Ооба. Диний адамдардан алар эмне деп жооп беришти, кандай жооп кайтарышты? Жакшы эле. Эч кандай динге каршы деп айткан жок. Жок. Машалла дедим, фокус көрсөткөндө машалла деп айтышат. Жин шайтандар көзгө көрүнүп адамды азгырат дешет. Сизди бир жин шайтандар азгыруу белгилери болдубу? Балким көзүңүзгө көрүнүп, ушул баланы элге адаштырганга оңой экен, ыңгайлуу экен деп сизге бир жин шайтан кол салган деген сыяктуу болгон жокпу? Жок. Андай болгон жок. Эч кимге айтпайсызбы? Жок. Аны эч кимге айтпайсызбы деп эле айтып койсоңуз болмок экен, баары айтпайсыз экенсиз. Жок. Андай болгон жок эч качан. Бирок ал көрүнөбү. Шайтан көрүнөбү. Биз ошону билбейбиз. Балким сизди азгыруу максатында келдиби бирөөлөр дейм да, көрүнүп көзүңүзгө бир түшүңүзгө кирип деген сыяктуу. Андай болгон жок. Сиз жиндерди иштешпейм деп айтып келе жатасыз. Мен өзүм жеке пикирим, ушуну бир далилдеп да көпчүлүктү ишендириш үчүн бир жолу бар экен. Мен сизге сунуштап көрөйүн деп атам азыр. Элдер, сен ушул номериң сөзсүз жин шайтандары менен байланыштуу, ошон үчүн кылып атасың. Муну жөнөкөй сыры жок деген номердин бирөөнү, балким жалпы элге ошонун сырын ачасыз бир номериңизде. Туугандар, сиздер жин айтып атат деген номери мынакей, сыры ушул. Эми айткылачы, сырын ачтым, кана жин айтканы деген сыяктуу. Мындай дейсиң, аке, мага мен жаман нерсе кылып аткан эмесмин, кылып аткан жокмун, мен өзүмдүн жакшы билем. Анан бул жакта адамдар кантип ойлонуп атканын алардын өздөрүнүн ой жүгүртүүсү да, өзүнүн деңгээлине жараша ойлошот. Мага ал нерсе керекпи? Мындай сырын ачкан же керек эмеспи? Сиз оюңуз кандай? Алар ойлогон, мен эми демек сизге анын кызыгы деле жок, ким кандай ойлойт? Жок, кызыгы деле жок, кому-то что-то доказывать, бирок чындыгында бирок акылы ордунда адамдар антип жазбайт да. Бирли вариантты көрүшөт да. Эгер мен азыр сизге картаны фокус көрсөтүп коем,
Бұл ловко структура, сырын ашып бердім, бұл ловко структура ғой. Бірақ адамның ойын қанша оқиды. Адамның ойын оқиды, жин айтады деп неме қылышады, по-любому, сен қойыңыз. Поэтому маған наоборот жақсы ғой. Черный пиар, комментарийін ушундай нерсе жазатады, мен активім көтеріліп жатады. Сіздерге рахмат. Дээрлик экөөбүз 1 саатка жакын сүйлөштүрбүз. Эфир аянына чыгып бара жатат. Мен сизден 1-2 номер суранайын деп турам. Үйдөн келе жатып даярданганда абдан ойлондум. Кайсы номерлерди сурасам деп. Анан мен өтө кызыккан 2 номер бар. Телефондун Мбанктын паролун ачыш, анан биринчи сүйгөндү табыш. Анан биринчи сүйгөндү тапчы деп сурайын десем, үй бүлөм бар, кайын журт бар, бир туугандар бар, достор бар, уялдым. Бирок ошентсе дагы ушул 2 суроо мени кызыктырды. Эгер ушул экөөнү чындап таап мага көргөзсөңүз, мен чындап таң калам. Ушул экөөнү көргөзсөңүз суранабы, анан кааласаңыз көргөзпөсөңүз да өзүңүздүн эркиңиз, бирок мен суранайын деп турам. Кандай кылабыз? Жок, көздөз. Мбанкты ачып берейин. Мбанктын паролун ачабыз. Телефонуңузду алыңыз, анда ачып бериңиз. Мбанкка жанагы кирип берсеңиз Мбанкка. Бирок пин-кодду ачыш үчүн менде мотивация болуш керек да, жакшы эле сумма акча барбы? Көп деле акча жок бизде. Макул, аракет кылып көрөбүз. Аракет кылып көрүңүз. Караңыз, биринчи пин-коддун биринчи санын ичиңиз ойлоңуз, бирок мага айтпаңыз. Ойлондуңузбу? Экинчи санын ойлоңуз. Үчүнчү? Жок, төртүнчү. Ойлондум. Самовлюбленный экенсиз. Өзүңүз эле жакшы көрөт экенсиз. Өзүмдү жакшы көрөм. Баары эле жакшы көрсө керек. Биринчи сан 1-би? Ооба. Кийинки 9бу? Ооба. Үчүнчү дагы 9 экен, э? Ооба. Анан төртүнчү 2би? Ооба. 1998би? Ооба. Буга чейин мен телефонду кармаган жоксуз. Жок. Сизге телефонду калтырбаш керек экен өзү негизи. Жок, сиз калтырсаңыз толтуруп коем акча. Көп деле акча жок болчу. Жок, толтуруп берем да. Калтырып коерум. Урматтуу достор, көрдүңүздөр, бул Даниэль Сатаров алдыңыздардан чыкса телефонду бербеңиздер. Чөндөккө салып алып кетиш керек. Мен буну эмеден көрүп, негизи интернеттерден көрүп өткөндө жана Манас Алыкуловдукун ачтыңыз. Кантип эле ачып коет, булар менен достору да деп ойлой берчим да өзүм ичимен. Бирок чындап таң калдым, эми мындан да таң калышты сүйгөнүмдү мен көрөйүн. Муну эч ким билбейт. Муну бир-бирибизде классташтарым билет, досторум билет. Андан башка эч ким билбейт, бир туугандарым да билбейт. Мектеп кезиндеги эң биринчини. Азырынча бирок. Мен тап. Азыр сиз айтканга чейин эч ким билбейт. Айткандан кийин баары билет. Канча жаштасыңыз ошондо биринчи алкашкы сүйгөндө? Азыр бирок жубайыңыз бар, а? Азыр бар, үйлөнүм бар. Базар жок. Келинчеңиз аты ким? Гүлнур. Гүлнур. Гүлнур эмес, э? Жок. Ал эмес. Смело айтасыз го, жок. Же кесип коесуз бул моменттерди? Жок, кеспейм. Кеспейсизби? Өткөн иш. Сыйлайсыз, э? Сыйлайм. Канча жаштасыңыз биринчи сүйүп көргөндө? 6-7 класс. 6-7 класс. Кайда таанышкансыз? Мектептен. Кайсы мектепте? Токтогул районунун Терексу айылынан Турузбек мектеби. Өзүм бар. Ошол кызды элестетиңиз. Кандай көзү жумуп же ачып эле? Көзүңүздү жумуп элестетиңиз, каласаңыз. Көзүңүздү жумуп. Ошол 6-7 класста кызды көзүңүздү жумуп элестетиңиз. Элестете атасызбы? Мындай көзүн, кашын, улыбкасын, жылмайганын, чачын элестете атасыз, э? Ооба. Ал кыз турмушка чыкканбы уже? Чыккан азыр. Неге бирөөнүн аялын элестете атасың да? Эми өзүңүз айттыңыз ошону. Мен аялым бар элестеттим. Жок, мен аны азыр кезде элестеткен жок, ошо мектептеги окуучу кезде элестеттим. Макул. Эч ким билбейт турабы? Жок. Классташтарым билет, досторум. Эми бул жакка жазган аракет кылып көрөм. Онча сүрөттөр сатылган неме бар, сыйалкам бар. Биринчи сүйгөнүңүзбү? Ооба. Бирок биринчи сүйүү никеден кийин болот деп билесизби? Өзүңүз дүйнөдө немени тартып жүрөсүз. Өзүңүз айттырып эле кайда. Макул. Тамашаштык дейм. Бул жака атын жазып койдум, сиз карабай туруң. Атын жазып койдум. Көрдүңөр, э? Азыр 1-2-3 дегенде атын айтып коесуз, макулбу? 1-2-3 аты ким? Айтолкун. Йо. Айтолкунбу? Айтолкун болду. Ошо
салам жолдоп койсоңуз болот. Айтолкунга салам, бирок кандай эми азыр бул эфирде Айтолкундун күйөөсү көрбөйт эле болуш керек эми, Кудай сактасын. Эми ал тоок сүйдө эми. Ал эле бирөөнү сүйүп көргөн жакшы көрүп. Сизди чакыргандан атайын эми буга эч кимге таарынбаса керек, бир кызык болсун деп сурадым. Эми бул жаштык кез. Эми бунун сырларын айта албайсыз деп баары айтпайсыз, аны билебиз да. Бирок ошондо деле сиз айткандай ой келе берет да. Эми картаны мейли эзептеп койду, телефондо пин коддор жазып койду техника, эми ойду окуйт деген ушул келип такайт да жанагындай ойлор болчу. Эми мен сизден картадан бир номер сурайын, анан мен атайын үйдөн сизде келет дегенде даярданып, мен да бир фокус даярдап келдим, ошону сизге көргөзөм. Табасызбы, таппайбыз, аны да көрөбүз. Сиз баштасаңыз. Мен атайын карта алып келген жокмун. Бул мен ала келем. Мен аны билчүмүн, сиз алып келишиңиздичи. Шуну алып келген жокмун. Жана ойлоп калсын, өзүнүн картам менен. Мен ойлодум эми сиз алып келсеңиз үйдөн даярдап жазап койбосун деп. Ушул сиздин алып келген картаңыз, аралаштырып бериңиз. Эми текшергенден эмне, текшерип эле койсуз өзүңүз картаңызды, туурабы? Мендер келат магазинден сатып алдым сразу эле. Мындайсы азыр мен аралаштырып атам. Бир калган карта тандайсыз, мага көрсөтпөйсүз, макулбу? Бир калган карта тандаңыз өзүңүз. Калган бир. Жата калыңыз, мага көрсөтүң. Мен карабайм. Камерага көргөзө берейин? Ооба, көрсөтүңүз. Болду, кара берсем болобу? Камерага көргөзсүн, болду. Жүрөңүз коюңуз, картаны жүрөңүзгө. Кармап туруңуз. Карап турам. Бир кармадыңызбы? Ооба. Эми ушул картаны ичиңизден элестетиң. Бизде кандай мастер бар? 4 неме бар, Карга, Ача, жүрөк. Дагы? Чырым, кыш. 4 бар. Эми ичиңизден ошол картаны кайталасаңыз. Неге кышта акырын айттыңыз? Толук айтыппы? Неге кышта акыркысын айттыңыз? Жөн эле оюма ошол келди. Сиз өзүңүз жүрөк деп баштадыңыз. Кыш деп өзүңүз акыркы айттыңыз, кыш окшойт, Ооба. Кыш королю? Ооба. Королюшпу? Мага көрсөтөңүзчү? Жада бир жол. Муну алып койсомчу бияка. Алып коюңуз. Мында башкасын кылабыз. Болот. Тандаңыз калам. Тандаңыз. Болот. Жата калыңызбы, камерага көрсөтүп коюңуз. Камера көргөзүп коюн. Көрсөтүңүзбү? Көргөзсүн. Болду, эми калган жерде стоп деп айтып коюңуз. Стоп. Картаны коюңуз. Коюңуз картаны. Койдуңузбу? Мен колумду эч жерге койгон жокмун, аралаштырам. Карта эсиңизде бар. Өзүңүз колуңузду мынтеңиз. Калган картаны бир көрсөтүп коюңуз, жөн колуңуз менен. Ушуну. Кайсы карта болчу сизге? Валет ача. Мына туугандар ишенбегенсиңиздер, Даниэлди чакырып көрсөңүздөр болот. Мен дагы атайын эч эметпей, сүйлөшпөй, эч нерсе дебей, атайын карта алып келгем өзүнчө. Кана сиз көрсөтүңүзчү эми? Мен эми аны сиз билишиңиз деле мүмкүн, бирок көргөзүп көрөйүн. Анан азыр мен көргөзөм, сиз сырын айтасыз, эгер билсеңиз. Мен билет болушуңуз керек мунучу. Анан билбесеңиз айтасыз, мен билген жокмун деп, анда мен сырын ачып берем. Бекер элеби? Бекер. Ушу менден сизге акция, келип сыйлап бергениңиз үчүн сизге үйрөтөм. Фокусту неме айтып коеюн. Фокусту главный кандай күчтүү фокус көрсөтүшүң ал мындай. Главный эмес да, кантип көрсөтүшүң ошол главный да. Азыр сиз өзүңүз билсем эле кылтасыз, түшүндүрүп атасыз. Ошону түшүндүрүп кетсеңиз кандай болот? Мен ошол карта алдым. Ичиңизде эле. Мындай алайын. Опытный фокусник ошо менен мындай айырмасы бар да. Булар карталар керек эмес. Алар керек эмес. Мен туугандар 21 картаны эсептеп алдым. 21 картаны эсептеп, санап атып, баарын лицосу менен карап туруп эсептедим. Ачык эле айтайын.
Эми калганын сиз кандай түшүнөсүз билбейм, бирок карта менен эзептеп алдым дагы. Азыр калганын ошонун ичинен бир картанын мен сырын ачам. Азыр мен жакшы түшүндүрө албай атам, көрсөтөйүн. Бирден 21-ге чейин бир сан айтасыз. Мен 21 карта алдым анткени. Мага айтышыңыз керек. Айтайынбы? Айтыңыз. 12. 12. Азыр сиз эч нерсе айтпай туруңуз, мен суроо бергенде жооп бересиз. 12, 1, 2, 3, 4, 5, 6 оны орто койдум. 7, 8, 9, 10, 11, 12. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Могул 6 чыр. Ушуну мен кантип тапты деп ойлойсуз? Эгер билсеңиз айта бериңиз, кадимгидей эле. Сиз ушул жол менен таба алдыңыз депчи. Мен кантип таптым? Мынакей 6 чыр деп Кайта таптым. көрсөтсөңүз болобу ушу фокусту? Болот көрсөтсөм. Бул эч кандай сыры жок. Мен сиздерге окшоп бир көрсөткөндү көрсөтпөйм дебейм. Өз бир эле фокусум бар. Дагы бир көрсөтсөңүз. Алда карталар берип коюңуз, кайра кошуп 21-ди санап алайын. Жок, ушул картадан көрсөтөсүзбү? Азыр сизге бир суроо. Азыр бир көргөзгөндө сырын чын айтыңыз, тапкандыңызбы, тапкан жоксузбу? Жок, сырын мен мындай да. Билесизби? Билсеңиз билем эле деп коюңуз, айтпасаңыз да. Жок, мен пока полный түшүнө элекмин. Бирок уже түшүнүп атам да точно. Азыр бир көрсөтсөм табасыз. Көрсөңүз? Кеттик. Эки дагы бир жолу көргөзөм туугандар. Мына 21-ди санап алдым, баарын көрдүм көзүм менен, ал ачык эле. Бирден 21-ге чейин сан айтыңыз. Каалаган бир санды. 4. Туруңуз, жөн эле мага. Бирден 21-ге чейин дедим, 6-дан 21-ге чейин. 6. Жок, андан өйдө 7-ден башталат экен айтканда. 7-ден 21-ге чейин. Мен кайра 12 айтпаймынбы? Болор, кандай айтсаңыз. Кыска 7-ден 21-ге чейин бир сан. Эгер туура эмес көргөзүп атсам кечирим сурайм, бизде опыт жок. Макул. 7 деп коелучу. 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Дамача. Дама ача дедим, дама ача. Дамача дедиңиз го? Жок, дама ача дедим. Кааласаңыз дагы бир жолу көргөзөм. Эгер дагы бир көргөз табам десеңиз. Давайте дагы бир жолу. Бирок сиз мени сынаган жоксуз, азыр чын эле таппай атасыз да? Жок, мен азыр неме кылайын атам. Көрсөтөйүн атам. Көрсөткөрөйүн атам. Ушуну кайра көргөзөсүзбү? Мынакей туугандар, кайра картанын баарын алдым, жанымда эле 21 картаны санап, лицосунан карап туруп, көзүм менен бир сере карап туруп, мен санайм 21-де. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 21 алдым. Жанагындай эле бар. 7-ден 21-ге чейин дагы бир сан. Сиз арка жакка карап турсаңыз болобу? Сиз карта алмаштырбайсыз. Жок, алмаштырам. Жок, вообще менен карабай турсаңыз, сиз карабай турасызбы? Жок, караган жокмун. Алмаштырбайм. Болду. Карталарга тийген жоксуз. Камера тартып турат. Жок, алмаштырган жокмун, чын. Камерада турат алмаштырбаганыңыз. Ооба. Супер, жанагы бизде ушундай учурлар болуп калат. Так. 7-ден 21-ге чейин бир сан айтыңыз. 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 8 ача. Кантип тапты деп ойлойсуз? Бул оңой эле негизи. Жок, мен түшүнүп атам. Сиз ар бир фокуста бир жерден эсептеп баштатасызбы? Ооба. Же Ар бир фокусту окшош кылып атам. Бир жерден эсептеп атам, бир жерден картаны чыгарып атам, ошол эле жерден чыгып атат. Болгону сыры мен ошондо биле турган билип коюп атам. Жок, мен түшүндүм, просто жанагы алтыңыз да ошол жерде болуп калды. Ооба, баары ошол жерде. Азыр, например, мындай болсо, мен король карап экен да. Азыр мен кайсы десем, санды айтсам, король караганы чыгып келет да. Король караган чыгат. Мына таап келет азыр. Демек, жыйынтыгы кантип таптым? Жыйынтыгы ал эч нерсе кайсы санды айтпасам деле ушул карта келет. Чыга берет. Демек, Бирок сиз жана эсептеп атканда ушул картаны 6-чы 21 дедиңизби? 21 карта 20, 19, 18, 17, 16-чы картаны жаттап калат экенсиз да?
Туурабы? Туура, мынакей. Азыр мен айтайын дегеним туугандар, мынакей. Бул ушул фокустун сырын ачабыз азыр. Мен буну өзүм даярданып келгем. Даниэль мырза тапты. Бул фокустун сырын ачып, аягында эмне үчүн буну көргөзгөндүн жыйынтыгын айтам. Баарыңыздарга ушул фокусту үйрөнүп алыңыздар. Санаганда 1, 2, 3 деп ар бир картаны санап келе атып эле 16-чы картаны жаттап калабыз. 16-чы картада кайсы турат көңүлгө туюп коебуз дагы. 16да король карга турса, мындай кылып койгондон кийин 16-чы картаны жаттап калгандан кийин ортого 6 картаны тизип, андан кийин калганын мындай кылгандан кийин 7ден өйдө кайсы санды айтса дагы ортоңко 6-ны кошуп, мисалы 9 десе 6, бул жагынан 7, 8, 9 деп туруп, кайра арттан 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 десе керек, король карга ушул жерден чыгып берет. Болгону 16-чы картаны жаттап калабыз. 11 десечи? 11 десе деле ошол эле чыгып берет. 6, кайра 11ге санап келип, кайра аркы 11ге алып келсең ушул жерге такалып берет. Кайсы санды айтса деле. Болгону 16-чы картадан чыгып берет. 6, 7, 8, 9, 10, 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Кайра эле ошол чыгып берет да. Бул айтайын деген эсеп менен гана жазылган. Жана мен айттым 6 десең азыр мен ойлогом да 6нын канча болот экен деп. Ошо 6 чыкпай калды. 6 чыкпай калды. Мен адашып калдым. 7ден баштап келди. Анткени 6 карта ортодо турат да. 7-чи бул жактан кетиш керек да. Санап сөз бияка чыгыш керек. Эгер 6 десең 6 такалып калат дагы болбой калат да. Ошон 1, 2, 3, 4, 5, 6 чыгат экен эле. Демек ушу 16-чы картада кыска жаттап кала турган жер. 5 десечи? 5 болбой калат деп атам. Анткени бу жакта 6 да. 6дан өйдө болуш керек, 7ден 21ге чейин. Туугандар, биздин айтайын дегеним, мынакей ушул жөнөкөй фокусту жөнөкөй эле алып баруучу катары фокуснук эмес, мен деле жазадым. Сиз жиндер менен иштешет экенсиз. Анан мен айтайын дегеним, бул Даниэль мырзаны жиндер менен иштешет деп көбү жазып жатышат. Ошондо ушул карта, ушул фокусту Даниэль мырза көргөзсө, ушуну жиндер айтып берип атат деп ойлогондор да бар. Бирок бул жөнөкөй өзүңүздөр да көргөн эсеп менен гана 16-чы картаны жаттап гана ошону ача берет. Булга эч кандай жиндин тиешеси жок. 16-чы картаны. Ошол сыяктуу ушул сыры оңой сыяктуу эле башка бардык фокустардын ушул сыяктуу жөнөкөй гана сыры бар деп айтам. Эч кандай жиндин тиешеси жок деген менин өзүмдүн жеке пикирим. Ошону айтайын дегем, Даниэль мырза, кандай фокус экен? Фокус жакшы экен. Эртең костюмуңуз барбы сиздин? Костюм бар мıydı? Эртең даярдаң, эртең чоң тойлорго алгансыз да. Иштейсиз. Интервью аягына чыгып калды. Сизге эркин микрофон, кандай болду интервью жалпы жолунан? Эми алдын ала кечирим сурайм. Негизи мен көп мындай көрүүчүлөр айтып калышат, бир мүнөзүң башкачараак, мындай оор салмактуу, көп күлбөйсүң, серьезныйсың дей беришет. Биздин характер буга кечирим сурайбыз. Камера жанганда ушундай экенсиз, негизи тамашалоо экенсиз камерада өчкөндө. Мындай биз эми жаңы алып баруучу болгон үчүн чоочуп деп титиреп эме төрөбүз да, сүрдөп. Чындыгында сиз өзүңүз жумушуңузду да жакшы көрөт экенсиз. Мындай изденип, суроолорду дагы даярданып мага 1,5 айбы, 2 ай мурун чалгансыз. 2 ай мурун чалдым. 2 ай мурун чалгансыз. Ошону дагы макулсузбу, биз даярданып элейбиз суроолорго, мындай изилдеп сизди көрө элейбиз, келесизби деп чакырганда макул дегенмен. Ошол 2 айдан кийин издешип, суроолорду тактап чакырыңыздарга сизге чоң рахмат. Бул ошону билдирет да сиздин мындай равнодушно мындай келип эле конок чакырып эле суроолорду берип ошол эле эле уже тажап кеткен суроолордон бербейт, мындай изденип бир дагы журналист берген суроолорду бердиңиз. Сизге чоң рахмат. Ички дүйнөнү ачканга аракет кылдыңыз. Билбейм болду болгон жокпу. Аны эл дечет. Көрсөтүш менен дагы бир тааныштырып, мага жардам бергениңизге рахмат. Ушул фокус аркылуу жиндер менен иштешпейт, мындай сыйкыр деген нерсе жок экениңиз дагы салым кошконуңузга да рахмат. Мен билбейм эл түшүнбөйбү аны. Ошол чакырганга чоң рахмат. Чакырып туруңуз. Буюрса, эгер бүгүн 25 ноябрдын той эмне болуп атышын чечсек, жок кайсы? Аны эфирден кийин сүйлөшөлү. Урматтуу достор, ушу менен эфир аягына чыкты. Ой пикир калтырыңыздар, комментарий жазыңыздар. Кийин эмки эфирде кимди чакырабыз, жазып кетиңиздер. Көрүшкөнчө, ассаламу алейкум.